2019 жылы ушул проект башталган. Разаков шаарындагы таза суу көйгөйү толук чечилүү алдында турат. Жалпы суммасы 40 миллион евро каражатты түзгөн долбоор 2019 жылы башталган. Бүгүн долбоордун алкагында бир кызматтык жана бир техникаларды оңдоочу КАМАЗ үлгүсүндөгү унаа берилди. Тапшыруу аземини атайын Кыргыз Республикасынын Евро биримдигинин долбоорлор боюнча менеджери Микеле Рескалдени жана Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын Кыргызстандагы өкүлү Арстанбек Болотбеков, Разаков шаарынын мэри жана шаардык кеңешинин төрагасы катышты. Funded this project with a 2.4 million euros grant. Европейский Союз катары biz мы гордимся тем, что 2 миллион 400 миң евро грант катары каражат бөлүнүп, ушул долбоорго Разаковдун жакшыртуусуна бөлүнгөн иштер барып жатат. Исфана таза суу муниципалдык ишканасына берилген техникаларды келген коноктор көрүп чыгышты. Кандай гана кырдаал болбосун жеринде оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү үчүн бул унаада бардык техникалык каражаттар камтылган. Электрический ысыт берет. Андан кийин токурный эмеден станоктору, камер эмелери бар. Бул атайын ушу барганда ток ушул жерден чыгарып берет. 380ге чейин ток чыгарып берет. 220 Андан соң жалпы милдеттүү иштерге кирген тегирменти суу алуучу жайы менен жеринде таанышып, курулуучу курулуштардын шарттарын көрүп чыгышты. Азыркы учурда аба ырайынын шартына байланыштуу курулуш иши бул жерде токтоп тургандыктан жакынкы күндөрү башталары айтылды. Исфана шаарына караштуу Голба айылындагы суу сактагычтын курулушунан да кабар алыш. Учурда таза суу жеткирүү иштери, суу менен камсыздоо системасындагы курулуш иштери, суу алуу жана сактоо, тазалоо иштери жүрүп жатат. Быйылкы жылы бизге таза суу программасы менен суу тартылып атат. Эли журтум өтө кубанычтабыз. Биз ушу казып сууду баштаган күнү эле өтө сүйүнгөнбүз. Эми суу кеңири болот экен деп. Биз мына көптөн бери күткөн таза суу боюнча долбоорубуз ишке ашып бүгүнкү күндө жумуштар жүрүп жатат. Бизде мына Разаков шаарына Европа реконструкциялоо жана оңдоо банкы тарабынан каржыланып жаткан 4 миллион евролук таза суу проектиси башталып, бүгүнкү күндө иштер Разаков шаарынын айрым участкаларында, микрорайон, Голбо, Восточный көчөлөрүндө кызуу жүрүп жаткан убагы. Таза суу долбоору ишке ашса, өндүрүштүк кубаттуулукту жогорулатуу, продукциясынын сапатын жогорулатуу, заманбап жогорку эффективдүү технологияларды жана жабдууларды киргизүү менен калкка сапаттуу жумуш көрсөтүүгө жетише алат. Долбоор аркылуу 2023 жылдын август айына башталган курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Бекитилген графикка ылайык 2025 жылдын ноябрь айында курулуш иштери аяктайт. Фаридо Байдуллаева, Бакыт Сейитов, Баткен жаңылыктары.